Доброе утро, коллеги. Мы начинаем брифинг Министерства здравоохранения, и тема нашего брифинга звучит как развитие эпидемиологической ситуации по COVID-19. Первое слово предоставляется заместителю министра здравоохранения Усенбаеву Миколоте Туриш. Доброго дня всем участникам данной встречи. Касательно эпидемической ситуации по COVID-19, ситуация достаточно напряженная, потому что вы знаете, что за последние недели идет рост числа случаев вновь выявленных, в том числе лабораторно подтвержденных случаев, нарастание количества больных продолжается. Вот на статистике на сегодня зарегистрировано 384 новых случая, из которых 277 случаев лабораторно подтвержденных COVID-19 и 34 случая клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев. Несмотря на то, что по сравнению со вчерашним днем снижение идет на 98, это абсолютные числа, которые не отражают реальную действительность. Сегодня, значит, 24 429 случаев лабораторно подтвержденных случаев COVID-19, это за все время. И также 28 481 случай клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев. Всего получается 52 910 случаев на сегодня. Это все те случаи, которые были выявлены за весь период. И из этого числа 46 139 пациентов выписаны с выздоровлением, что составляет 87,2%. За прошлые 24 часа выписано 276 пациентов. На сегодня на лечении находится 2690 пациентов это в стационарных условиях, то есть в наших больницах, и 2481 больной находится в домашних условиях на амбулаторном лечении. То есть всего на лечении находится 5171 больной на сегодня. Касательно второй волны, я бы сказал так, что июльских таких уровней пока не наблюдается. В июле за весь месяц было порядка 29 тысяч и больше чуть-чуть больных всего выявлено. И принято на госпитализацию. На сегодня за последние 3-4 недели у нас наблюдается порядка 6 тысяч больных. Сегодня мы в стационарах лечится 5171 больной. Но тем не менее, данное количество показывает все равно очень высокий процент обращающихся за медицинской помощью. То, что идет регистрация лабораторно подтвержденных случаев COVID-19, это свидетельство о том, что все равно вирусная нагрузка на население очень большая, циркуляция вируса продолжается, и заражение людей в этом плане идет. Из опыта многих западных стран, развитых стран, также и соседей, на сегодня уже ясно одно, что осеннее повышение количества случаев, то есть подъем заболеваемости, непосредственно связан с тем, что население не соблюдает тех элементарных санитарно-эпидемиологических требований. В этом плане масочный режим
крайне недостаточный, он нарушается. Дистанцирование, это вопрос большой. Мы не научились дистанцироваться. Вот, и, следовательно, у нас идет вот этот очередной подъем, осенний подъем COVID-19. Нельзя забывать, что совсем недавно прошли большие политические события, вот, при которых очень большая масса людей без всякого дистанцирования, без соблюдения масочного режима, без соблюдения санитарных и других гигиенических норм. Вот, и думаю, что здесь тоже не исключен вариант массового распространения и массовой передачи вируса. И есть такое понятие, как инкубационный период, когда по происхождению определенного времени, примерно двухнедельного периода, это тот инкубационный период, который наблюдается при COVID-19, мы начинаем уже пожинать, так скажем, плоды, потому что передача была, многие были на улице круглые сутки, вот, было достаточно прохладно в плане, когда они уже разъехались по месту основного проживания, там этот процесс передачи вируса может и продолжаться. Соответственно, напомню, что по данным Всемирной организации здравоохранения, основное заражение идет среди возрастной группы 18-40 лет. Это наиболее большое количество зараженных лиц наблюдается в этом возрастном отрезке. Но при этом где-то порядка 60-67% в этом возрасте заболевание протекает бессимптомно в легкой форме. Многие могут и не обращаться за медицинской помощью, но тем не менее источниками инфекции они будут являться. В то же время самый большой процент поражаемости, то есть самый большой процент случаев заболевания регистрируется в возрасте от 60 и старше. Вот то, что наблюдается и у нас в республике. Потому что очень часто обратившиеся за медицинской помощью, это люди старшего возраста, целым букетом хронических заболеваний, которые при уже заражении вирусом COVID-19 обостряются все старые болячки, и мы имеем иногда очень нехорошие здесь и последствия, потому что регистрируются случаи и смерти от этой болезни, несмотря на проводимые лечебные реанимационные мероприятия, у нас продолжается иметь место в случае летальных исходов по лечению. На сегодня 1113 случаев летальных исходов. Вот за последние сутки было зарегистрировано 2 случая. К сожалению, приходится констатировать и такой момент. Соответственно, здесь еще раз хочу вернуться к тому моменту, что заражение идет, и соблюдение тех элементарных санитарно-противоэпидемических мер, они остаются актуальными на сегодня до сих пор. Сейчас последние научно-исследовательские работы идут в этом направлении, и здесь последние данные, что могу сообщить по данным Всемирной организации здравоохранения, от 10 до 20% больных, зараженных лиц является источником инфекции для остальных 80%. Но, тем не менее, это достаточно очень высокий процент. И если эти 80%, которые подвержены риску, они должны соблюдать вот эти предложенные Министерством здравоохранения элементарные меры безопасности. Только таким образом мы можем предотвратить случаи заражения. Поэтому еще раз вот такой призыв: соблюдать масочный режим. Он на сегодня, этот вопрос, стоит самым актуальным образом, потому что весь мир убедился в том, что масочный режим
и дистанцирование могут предотвратить случаи заражения. В случае даже если человек болен в легкой форме, он должен носить маску, чтобы предотвратить передачу вируса для других лиц. А на улице сейчас во многих странах введен этот режим. Масочный режим, он должен быть везде, и на улице, и в закрытых помещениях. Допустим, в закрытых помещениях вирусная нагрузка возрастает во много крат, и имеется очень большой риск заражения. Поэтому вопросы социального дистанцирования и запретов на массовые мероприятия, где есть массовое скопление людей, это имеет под собой очень большую такую основание. Вот, и наше население, несмотря на наши призывы, на наши рекомендации, мы продолжаем опять-таки сталкиваться с тем, что продолжаются массовые, так скажем, скопления населения. Вот, в кафе, ресторанах отмечаются нарушения, собирается очень большое количество людей. И вы знаете, что во многих странах сейчас введены такие ограничения, как не больше 6 в странах Европы, не больше 3 человек вместе не должны находиться. Вот эти принципы социального дистанцирования, они актуальны в нашей республике тоже. Поэтому еще раз в этом плане нам надо всем вместе принять эти простые и элементарные правила. Только так мы можем на сегодня предотвратить распространение вот этой грозной инфекции COVID-19. Не забывайте, что приближается осень, и само по себе наличие простудных заболеваний, это не исключено каждый год. Мы имеем эти цифры. Идет вирусная, другая инфекция респираторная, в том числе самая сложная из них для нас был грипп. Но на сегодня, если сложатся эти все виды респираторных инфекций, будут осложнения и в части пневмонии пойдут, все они, наверное, будут в общей статистике, и это нужно предотвращать нам все вместе. На сегодня Министерством здравоохранения организованы профилактические прививки против гриппа. На сегодня вот нам нужно активно принять участие в кампании прививок против гриппа, потому что только так мы можем предотвратить осложнения гриппозные. Потому что вы же знаете, что каждый год мы тоже также кидали призывы, бросали эти клич и все остальное, чтобы люди защищались от гриппа. Потому что грипп опасен осложнениями. Да, вот вы вспоминаете, наверное, наши призывы. Эти призывы, они актуальны на сегодня тоже. Потому что грипп тоже опасен со своими осложнениями. Опять-таки, хронические заболевания будут обостряться. И, соответственно, для здоровья и для жизни даже есть существенная опасность. Поэтому в этом плане нам надо будет предпринять общие наши меры. Каждый должен участвовать в этой кампании, вот, по возможности обеспечить себе, детям и особенно нашим пожилым людям прививки против гриппа. Государством определены тоже планы распределения этой вакцины. Мы прививаем также и социально уязвимые части нашего населения. На это тоже в этом году мы обратили особое внимание. Кроме того, очень много вопросов касательно возобновления занятий в школах, в детских садах. Здесь, учитывая развивающуюся эпидситуацию, на сегодня мы очень тщательно мониторируем ситуацию. Вот, и Министерство образования, Министерство здравоохранения в этом плане мы будем принимать взвешенные решения. Но последние решения были в пользу того, что все-таки первая четверть дети будут находиться полностью дома.
Касательно возобновления занятий во второй четверти будет дополнительно приниматься решение. И здесь, возможно, местные органы самоуправления, местные государственные администрации должны по республике каждый у себя эти вопросы решать, потому что есть чрезвычайные противоэпидемические комиссии, которые будут оценивать ситуацию на уровне районов, городов и будут принимать решения о возобновлении или же о приостановлении пока процесса обучения, то есть или же использования дистантного обучения. Касательно заболеваемости среди детей школьного возраста есть некоторые данные. В сентябре было зарегистрировано 34 случая подтвержденных случаев среди детей школьного возраста. Вот, 14 случаев пневмонии было зарегистрировано. В октябре месяце количество подтвержденных случаев увеличилось почти в 3 раза и составляет 110 детей, которые были с вирусом COVID-19 и 9 случаев пневмонии. То есть достаточно ситуация отслеживается, и поэтому будут в этом плане приняты решения. Касательно каким же образом идет лабораторная диагностика, я сразу, наверное, на этом остановлюсь. Те 13 лабораторий, которые развернуты были на период развития эпидпроцесса, они продолжают свою штатную работу. На сегодня по республике проведено 383 тысячи 8 исследований. Из них 16 тысяч 72 исследования проведено за последнюю неделю, 1016 за последние 24 часа. И, соответственно, процент положительных образцов на сегодня составляет 14,5%. Это достаточно высокий процент идет, потому что за тот период, который был до осеннего периода, выявляемость составляла где-то 5%. На сегодня обращаемость идет, и подтверждаемость тоже достаточно на сегодня высокая. Поэтому исследованию подлежат все контакты с подтвержденными случаями. Мы продолжаем отслеживать все контакты, близкие, дальние, и назначаем исследования. Лица, имеющие симптоматику COVID-19, независимо от того, контактировал или с подтвержденным случаем, мы назначаем эти дела. Медицинские работники и те специалисты, которые задействованы на борьбу с COVID-19. Проводятся лабораторные исследования. На сегодня запасы ПЦР-тестов, расходных материалов. На сегодня мы имеем запас, необходимый для проведения работы в период подъема, закупки, создания запасов. Эта работа продолжается. На сегодня 4 новых комплекта лабораторного оборудования поступили в республику, и они уже распределены по регионам и уже задействованы и включены в работу. Кроме того, продолжается работа по обновлению парка лабораторного оборудования. Вот 10 комплектов уже тендер прошел. На сегодня мы будем ожидать сейчас поставки для того, чтобы усилить нашу лабораторную часть. Еще один вопрос касательно компенсационных выплат. То очень много вопросов в этом плане идет для тех медицинских работников, которые заразились в процессе своей профессиональной работы. Поступило 1901 документ на рассмотрение, на изучение. Из них компенсация назначена 271 медицинский работник получил компенсацию, в числе их заболевших 147 по 200 тысяч сомов, и 24 выплаты было
нашим умершим коллегам по результатам этой комиссии. 19 октября проведено очередное заседание комиссии Минздрава и принято решение выплатить компенсации еще 133 медицинским работникам. Из них заболевшим 130 и умершим и еще 3 нашим родственникам наших умерших коллег. То есть работа в этом плане продолжается. В этом плане у меня вот пока все. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү күндө ушу COVID-19 боюнча эпидемиялык абал туруктуу болбой, бүгүнкү күндө кооптуу болуп турган кезде чыңалуу байкалып туруп атат. Бүгүнкү күндө мына маалыматтарга, статистикага токтоло кетсек, бүгүнкү күндө 384 жаңы учурлар табылып регистрация учетко алынды. Өткөн 24 сааттын ичинде салыштыра келсек деген мурдагы күнгө караганда деген бир 98 учурга аз болгону менен негизги баягы өсүштүн байкалып аткандарын өзүңүздөр да көрүп жатасыздар. Ошол 384 учурдун 277-си лабораториялык тастыкталган учур болуп атат. Анан 34 болсо, 107-си болсо бул жанакы клиника эпидемиология менен тастыкталган учурлар. Жалпы жонунан 52.910 учур катталды. Бул баштан бери келаткан статистиканы алсак, мунун ичинен 24.429 бул лабораториялык тастыкталган COVID-19 учуру. 28.481 болсо бул жанакы клиника эпидемиология менен табылган учурлар, бул пневмониялар деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө сутка ичинде 276 бейтап айыгып үйлөрүнө чыгарылып кетти. Бүгүнкү күндө дарыланууда тургандардын саны 5171. Анын ичинен 2690 деген бул стационардык шартта бейтапканаларда дарыланып аткан адамдар. Амбулаториялык үй шартында дарылоо алып аткандардын саны 2481. Мына кийинки ушул салыштырмалуу алып келсек, июль айында дагы ушундай болду эле деп мындай эме тарап атат маалымат. Бирок июль айында деген көп болгондо ошо 29 миңден ашык бейтаптарды биз больницаларга кабыл алып, ошол жерде медициналык жардам көрсөтүлгөн. Мына бүгүнкү күндө деген 5171 азыркы күндө дарыланууда туруп атат. Көзөмөл тиги абал болсо толук көзөмөлдө туруп атат. Бүгүнкү күндө баардык койкада жетиштүү, бүт дарылоо процесстери мына ушундай болуп кетип атат. Оорудан каза болуп калган учурлар, бул эң өкүнүчтүүсү ошондой болуп калып атат. Бүгүнкү күндө 1113 учурга жетип бүгүн туруп атат. Өткөн суткада да 2 учуру катталып атат. Мына кийинки кезде ошо 4-5 учур катталган. Өткөн күндө мына 2 учуру дагы эле катталып атат. Бул Кызылкия шаарында жана бизде Бишкекте ошол инфекциялык ооруканадан бир учуру катталып. Дагы эле ошол ушунун ичинен 1113-түн 283-ү лабораториялык тастыкталган COVID-19дан каза болгондор. 830 учуру жанакындай клиника эпидемиология менен тастыкталган учурлардан болуп жатат. Бүгүнкү күндө эпидемиологиялык абалды салыштырмалуу айта кетели. Дүйнө жүзү боюнча дагы ушул бүгүнкү күндө деген көп мамлекеттин дээрлик баардыгында деп айтсак болот көтөрүлүш байкалып атат. Анткени деген ушу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген маалыматы боюнча деген ушул күздөгү көтөрүлүштүн себептеринин бири деген ушу беткап режимди сактабагандык, дистанцияны кармабагандык и жанакындай бир жеке жана коомдук бир гигиеналык шарттарды сактабагандыктан деген ушундай абалга келип атат деген маалыматты берип атышат. Дүйнө жүзүндө дагы эле ошол обочолонуу
такыр эле колдонбой атат. Көп мамлекеттерде беткап режиминен катуу тартип киргизилгени дагы сиздерге маалымат болуп атат. Анткени ал жерден чоң айып салынып аткандарын да билесиздер. Мына Турцияны алып көрөлү, Германияныкын, Франция мамлекети дагы ушундай аябай катуу айыптарды киргизип, бүгүнкү күндө мындай элди, жалпы калкын тартипке катуу чакырып аткан учуру. Бизде дагы ушул режимдерди деген сакталбагандыктан деп ушуга келип атабыз деп, ушул абалга келдик деп биз деле айтып атабыз Саламаттык сактоо министрлиги. Мына такыр беткап режимин бүгүнкү күндө деген күчкө салып, биз деле ошо рейд жүргүзүп, жанакындай айып тагуу менен деген аракеттерди көрүлүп атат, рейдтер жүрүп атат. Ага карабастан бүгүнкү күнү биздин калктын арасында көп чоң катмары деген ушул режимдерди такыр сактабай, жанакындай көпчүлүк чогула турган бир кандай бир жагдайлар түзүлүп калып атат. Тояшты айтпай эле коелу, кийинки мынакей акыркы убактарда өзүңүздөр билесиңер, бир саясий учурларды биз күбө болдук. Ал жерде да көптөгөн жаштарыбыз чогулду. Ал жерде беткап режими да жок, жанакындай дистанция деген нерсени деген такыр сакталбай, ошол жерде бир кандайдыр бир ошо вирустун таркап кетүүсүнө деген бир шарттар түзүлүп калды. Бул ордундагы жанакындай инкубациялык убактысы бар. 2 жуманын ичинде деген жанакындай жугуп, оорулар деген көбөйүп кетиши ыктымал деген биз дагы ошол прогноздорду бердик эле. Мына бүгүнкү күндө дагы ошол кийинки күндөрдөгү өсүштүн баары оорулардын санын көбөйгөнү деген дагы ошондой бир шарттарга байланыштуу деп биз айтып келатабыз. Ошон үчүн деген дагы бир ушу Саламаттык сактоо министрлигинен дагы бир чакырык катары айтабыз. Ушул режимдерди сакташыбыз керек. Беткап режим, обочолонуп, бир дистанцияны кармасак, жанакындай антисептик жөнөкөй нерселер, бирок ошол принциптерди сактоо менен биз өзүбүздү өзүбүз ушул вирустан сактай турган бирден бир жолдор деп биз дагы бир жолу кайталайт элек. Анткени мына акыркы маалыматтарга ошо 18 жаштан 40 жашка чейинкилердин арасында ушу вирус таркап кеткени деген айтылып жүрүп атат. Ошол эле учурда бул оорунун кесепеттери болсо, биздин 60 жаштан өйдөлөп калган биздин аяр жанакы катмарларыбызга тийип атат. Анткени жугузуп алганда жаштар жеңил түрүндө же болбосо оорунун белгиси жок өтүп кетип атат дагы, ошол эле учурда алар башкаларга жугузуп, ошол кезде жанакынтип жашы өтүп калгандарга оорунун деген жанакындай кесепети тийип келип, мына биздин медициналык жардамга келгендердин баары ошол жашы өтүп калгандар болуп атат көбүнесе. Ошол кездерде көп өнөкөт оорулардын дагы мындай толук букеттери да болуп калып атат. Вирус кошулганда ошол баардык эски өнөкөт оорунун баары күч алат дагы. Бүгүн биздин медициналык жардам көрсөтүп аткан учурларда ошол бир кейиштүү окуяларга да туш келип калып атабыз. Анткени өтө оор мүнөздө өтүп, жана жардам берүүгө деген мүмкүнчүлүктөрүбүз кичине чектелип калып атат. Мына ушуну да айта кетиш керек. Экинчиден, ушу бир 10-20% жанакындай аябай активдүү түрдөгү вирусту жанакындай чачырап ийгенге жөндөмдүү калкыбыз турат. 80% болсо ошол 10-20%-тын ичинен кабыл алып вирусту жугузуп алып атышат. Демек калган ошо 80% дагы көбүнчөсү ошол жака киребиз. Ошон үчүн беткаптарды жанакындай обочолонуу принциптерин деген сакташ өтө мындай керектүү нерсе болуп туруп атат. Кийинки сөз медициналык жардамды уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын милдетин аткаруучу Ибраева. Можно один уточняющий вопрос, пожалуйста? Маша, давайте Нет, по цифре, одну цифру уточню. Хорошо. На тот случай, вот вы когда говорили про компенсацию, да, вы озвучили сколько? Подали 271 документ, работники, 271 получил компенсацию. Дальше вы сказали 147 получили. Заболевшие? Да, и 24 умершие. Ну тогда получается 171.
Да, возможно. Так, Да. 171. Да, 171. Ага, все, Опечатка пошла просто. Все, вот только один момент. Все, спасибо, извините, пожалуйста. То когда спешу тоже. Ну, 170, Олег Да, да, Павлович. Все, спасибо, извините. Вот только... Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Силердин назарыңарга ушул биздин ушул коронавирустун экинчи толкунуна бул ооруканалардын даярдык боюнча кыскача маалымат берип коеюн. Биздин саламаттык сактоо министрлигинин 225 сентябрындагы 706-62 буйругунун негизинде биздин ооруканалар 2 этапта даяр болгонго ошондой буйрук чыккан. Биринчи этапта бул жалаң биздин жугуштуу оорулар бөлүмдөр жанагы өзүңөргө белгилүү болгондой 3 ушул республика боюнча 3 салынып аткан оорукана. Бул Ош шаарында 100 койкага, Бишкек шаарында 100 койка жана Нарын шаарында 70 койкалуу. Андан сырткары жана жерлеринде каралбай калган имараттар бар болчу. Ошолорду Госстрой мекемесинин жардамы менен ошол жака оңдоп түзөө иштери жүргүзүп, ошол жерден 9 объект ремонттон өтүп, ошолор ушул экинчи толкунга ушул коронавирус илдетин ооруларды алганга даяр болушуга биринчи этапка кирген. Андан сырткары жерлериндеги бүт инфекция жугуштуу оорулар бөлүмдөрү дагы даяр болгон. Бул биринчи этапта кеткен, экинчи этапта уже башка ооруканалар. Анан эгер жерлер менен айтып кетсем, анда мына Бишкек шаарында эле биринчи этапта 1759 койка даяр болгон, анын ичинде 120сы бул палата интенсивной терапия. Чүй областы боюнча 411 койка даяр болгон, анын ичинен 82си палата интенсивной терапия. Нарын боюнча 334 койка даяр болгон, 25и палата интенсивной терапия. Таласта 274 орун даяр болгон и 48и палата интенсивной терапия. Баткен областы боюнча 329, анын ичинен 49у палата интенсивной терапия. Ысык көл боюнча 231, 46сы палата интенсивной терапия. Жалал Абад областы боюнча 770 орун, 90 болсо палата интенсивной терапия. Ош областы менен Ош шаары боюнча 686 орун даярдалган, 130су палата интенсивной терапия. Ошо менен 4794 орун биринчи этапта даярдык көрүшкөн. Анан ал эми экинчи этапта жана мен айтып кеткен ооруканалар булар уже башка соматикалык бөлүмдөр жана биздин Бишкек шаарында жана Ош шаарында специализированный дарылоо мекемелер булар. Улуттук жана кардиология борбору, улуттук онкология борбору, фтизиатрия борбору жана эле хирургия борбору, ошолордун негизинде дагы атайын орундар даяр болгон. Эгер так айтып кетсем, улуттук кардиология борборунда 50 орун даяр болду, анын ичинен 12си реанимациялык койка. Улуттук онкология борборунда ушул кезде 11 койка каралган. Бул жанагы онкология оорусу бар болсо, анан эгер ушул коронавирус илдетине чалдыгып калса, ошол оорулар үчүн даяр болгон орундар. Ошондой эле хирургия, улуттук хирургия борборунда 15 койка даяр. Улуттук фтизиатрия борборунда 38 койка. Андан сырткары дагы кайсына ушул улуттук борборлордо ушул атайын ушул оорулар үчүн орундар даярдалган. Андан сырткары ушул жанагы мен айтып кеткен ооруканалардын баары азыр ушул мамлекеттик республикалык бюджет негизинде керектүү медициналык жабдыктар менен камсыздандырылып, азыр ушул учурда кымбат оборудованиялар менен камсыздандырылып атат. Бул рентген аппарат, УЗИ аппарат, ИВЛ аппараттар менен. Азыр айрым жерлерде бул жабдыктар коюлуп, ооруларды уже кабыл алып башташкан. Эгер мисалы катары айтсак, мына Ош областында Кара Суу районунда 150 койкалык орун даярдалган. Бул Кара Суу районунда азыр толук кандуу иштеп атат. Бүт оборудованиялардын баары кирген. Ошондой эле Баткен областында 90 койкалуу оорукана дагы иштеп баштады. Ал жака дагы бүт керектүү жабдыктар коюлган.
Бишкек шаарынын ооруканасы азыр 98% бүткөн. Азыркы бүгүнкү күндө керебеттер, керектүү жабдуулар киргизилип атат. Азыр ошол жууп тазалоо иштери дагы жүрүп атат. Ошол иштери бүтсө эле биздин Бишкек шаарындагы жугуштуу оорулар клиникасынын базасындагы 100 койкалуу оорукана дагы ишке кирет. Нарын шаарындагы оорукана азыр ушул кезде 60% эле бүттү. Аяк кечирээк башталып калган. Ошон үчүн аякта дагы ушул куруу иштери бүтө элек. Бүт керектүү медициналык жабдыктар алынып коюлган. Эгер ошол куруу иштери бүтсө эле ал жактагы толук кандуу иштеп баштайт. Анан Ош шаары боюнча ал дагы оорукана азыркы кезде 90% бүттү. Майда чүйдө ушул ички иштер, сырткы иштери жүрүп жатат. Алардын дагы жабдыктары толугу менен алынган. Эгер ушул иштери бүтсө эле, куруу иштери жана тазалоо иштери бүтсө эле, ошол жабдуулар коюлуп, толук кандуу иштеп баштайт. Кыскача маалымат ошол. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Разрешите вам представить короткую информацию о подготовке наших стационаров ко второй волне коронавирусной инфекции. Согласно приказа Министерства здравоохранения от 25 сентября текущего года за номером 762 наши организации здравоохранения должны быть готовы к приему больных 2 этапа. На первом этапе предусмотрены все инфекционные отделения существующих наших больниц, а также вы знаете, что строится 3 инфекционных стационара. Это в городе Бишкек на 100 коек, в городе Ош на 100 коек и в городе Нарын на 70 коек. Также в регионах, где были заброшенные здания, при помощи госстроя эти здания были отремонтированы, и на сегодняшний день они готовы принимать всех больных с коронавирусной инфекцией. Их количество на сегодняшний день составляет 9 объектов. Если перечислить, то начнем с Чуйской области, то это город Токмок. Там отремонтировано и перепрофилировано бывшее здание старой больницы на тот момент, рассчитано на 216 коек. То есть все пациенты, жители Чуйской области, если будет какая-то нехватка мест, больные будут госпитализированы в это учреждение. Дальше, если возьмем Ошскую область, то, как я уже сказала, в городе Ош это на 100 коек инфекционный стационар. Также в Карасуйском районе, в селе Башбулак, перепрофилировано здание лицея на 150 коек. Этот перепрофилированный стационар в настоящее время 100% работает. Там все ремонтные работы закончены, полностью обеспечено оборудованием. И на сегодняшний день они принимают пациентов Карасуйского района и города Ош. В Джалабадской области предусмотрены 2 объекта. Это в городе Гукджангак на 65 коек здание тоже отремонтировано и снабжено необходимым медицинским оборудованием. И в самом Джалабаде отремонтирован реабилитационный центр Бакыт на 100 коек. Также полностью проведен ремонт в инфекционном отделении самой Джалабадской областной больницы. Сейчас на сегодняшний день, по информации главного врача, сейчас мест хватает, несмотря на то, что у них вот за последние сутки идет рост, сейчас с местами проблем нет. Дальше по Таласской области в селе Кукой тоже было отремонтировано старое здание, перепрофилировано. Полностью финансирование произошло за счет Фонда развития Таласской области. Их спонсировал золоторудный комбинат «Джеруй». У них тоже все ремонтные работы закончились. На вчерашний день, по информации координатора Таласской области, сейчас у них идут работы по поставки оборудования. Сейчас кровати, необходимый этот твердый мелкий инвентарь на вчерашний день был уже поставлен. На сегодняшний день они ожидают поставку необходимого медицинского оборудования. Так, дальше по Нарынской области я уже сказала, там стационар еще не готов, но со стороны Министерства здравоохранения необходимое медицинское оборудование уже закуплено. Как только там ремонтно-строительные работы закончатся в Нарынской области,
они будут снабжены этим необходимым оборудованием. По Баткенской области, в самом Баткене также отремонтировано старое здание Центра семейной медицины. Оно рассчитано на 90 коек, и сегодня оно тоже 100% функционирует. Всем необходимым оборудованием они снабжены. Так, Иссыкульская область. Значит, по Иссыкульской области также были два объекта. Это в городе Чолпан-Ата инфекционное отделение на 70 коек, полностью новое построенное. На сегодняшний день они также уже полностью принимают больных, и они снабжены необходимым оборудованием. Следующий объект на Иссыкульской области это было реанимационное отделение на 25 коек на базе Иссыкульской областной больницы. Там также сейчас полностью ремонтные работы закончены. Они получили со стороны тоже фонда развития Иссыкульской области необходимое оборудование, и в настоящее время они принимают больных. И я хочу в конце своего выступления сказать, что сейчас в настоящее время проблем с местами нет. Если остановиться по городу Бишкек, то у нас функционирует сейчас для коронавирусной инфекции и пневмонии это Республиканская клиническая инфекционная больница на сегодня на 400 коек, также Кыргызско-турецкая больница на 70 коек. Первая больница это терапевтические здания на 80 коек, Национальный центр фтизиатрии на 38 коек и железнодорожная больница на 55 коек. У нас сейчас установлена специальная программа, по которой скорая помощь уже видит, в какой больнице, в каком стационаре имеются свободные места. И по необходимости они выезжают и госпитализируют этих пациентов. У меня все. Говорится, у нас Мединова Нурболот төлөшүүчү сөйлөгөндө деле буга чейин жалпылама оңдоо каражаттарында кайталап жүктүрүп алган учурлар катталып жатат деген маалыматтар тараганда, анын экөөсү лабораториялык жол менен тастыкталгандыгы айтылды. Азыр өлкөдө ошо кайталап жүктүрүп алган учурлар чындыгында эле катталып жатабы? Бул кайталап деген мындай түшүнүк кененирээк алыш керек да. Жөн эле бир адам 2 жыл кайталанып кайра ооруп калган бул башка шарт. Эгерде COVID-19 деген жанакындай башка түрү менен жугузуп алып же болбосо башка штаммдар чыгып кала турган болсо ошондо айтыш керек да. Бул жерде дүйнө жүзүндө ал бир канча эле учурлар катталып атат. Мунун баары деген жанакындай лабораториялык аябай көзөмөл менен такталып чыгыш керек. Биздин азыр мындай шарттарыбыз деген пока азырынча колубузда жок. Анткени жанакындай геномный расшифровка деп жасалат. Ооруп калганда ошол бул вирустун паспортун чыгарышат. Ошо кайсы штаммдардан турган вирус болду деп ошонудан тактап чыгып, эгерде башка дагы бир учуру катталып калса айыккандан кийин анын дагы ошол башка штаммдагы башка баягы геном башка болгондо ошондо биз ковидтин башка түрүн жугузуп алды деп айта алабыз да. Бүгүнкү күндө берилип аткан бир нече учурду алып айтып атат, бул кайталанып эле ооругандарды айтып атышат да булар. Анткени көп учурда ошол мурдада положительный чыгып калып атат дейт, бирок бизде вирус көп убакытка организмден чыгып тура тургандыгын айтып келатпайбызбы? Бул оорунун өзгөчөлүгү ошондо болуп атат. Жугузуп алганда да ошо жакшы толук, аябай толук кандуу дарыланып чыккандан кийин ошондо дагы кээде вирус бир топ убакытка чейин калып атат деп бул биздин окумуштуулар да айтып атат. Дарыланып чыгып, даже ошол антитела деп атпайбызбы? Ошол чыккан күндө дагы вирус дагы эле калпашы мүмкүн деп атат да. Бул ошол кээде чалараак дарыланып реабилитация толук өтпөй калганда да кайрадан жанакындай өпкөнү сезген калганы дагы эле чыгат. Анализ дегенде жанакындай вирусу чыкпашы мүмкүн. Биз ошол немеге таянып айтабыз да, башка түрдүү, башка штаммдагы деген бүгүнкү күндө азыр андай айтууга деген биздин немебиз жок. Экинчиден биз ошо ооруп калган учурларын деген ошо геномный эмелерин билип алганга деп анализдерди ошо Германияга да жиберип атабыз, Россияга дагы бар бизде табылган вирустардын жанакындай образецтерин жөнөтүп, расшифровкасын алганга аракет кылып атабыз. Бүгүнкү күндө ошо Германиядан дагы толук полный расшифровканы күтүп отурабыз азыр.
бул июль айынан кийинкиси учурлардан дагы алып жөнөткөнбүз ал жактан. Алып калса ошо бизде Кыргызстанда кайсы штамм ошо циркуляция болуп атканын биз көзөмөлдө болуп калат да. Анан бул учурлар деген ошо кичине эртерээк бул кайталанып эле оорулган учурлар. Бул коронавирустун башка түрү эмес да. Муну ал башка түрү менен да жугуп калып атат деп айткандан азырдын пока эртерээк. Бул маселени деген биз тактап чыгып, жанакындай лабораториялык жолго ошол көзөмөлдү толук колго алгандан кийин анан чечмелер баштайбыз. Бул коронавирус эми көп жылга дагы муну менен иштей турган болуп атабыз, муну менен дагы күрөш жүргүзө турган болуп атабыз. Демек, ошол лабораториялык шарттарды дагы биз кийин жолго коюп алгандан кийин анда айтып турсак болот. Башка түрү келип калды. Мына грипптики ошондой да. Грипптин өзүнүн баягы эки түрү бар, бирок көптөгөн, жүздөгөн, миңдеген штаммдары бар. Ошол кайсы штамм менен болуп калып ата тургандарын уже бүгүнкү күндө биз лабораториялык тастыктаганга мүмкүнчүлүктөр бар. Ковидти деле ошо бир аз убакыт өткөндөн кийин биз ошондой расшифровка жетишип калабыз. Деңгээлди ошого алып келсек, андан кийин жанакынтип башка түрү менен ооруп калды деп айтканга деген биз толук мүмкүнчүлүк болот. Бүгүнкү болсо бул кайталанып ооруп, ошол пневмониядан кийин кайрадан жугуп калышы мүмкүн. Анткени мурункусунда пневмония болгондо ал жерде бактериалдык пневмония болуп, ооруп, айыгып чыгып, кайра ошол жакшы сактанбай кайрадан мына ковидти жугузуп алган учурлар бул. Ошто биздин элде жүрүп атканда вирус менен жугузуп алгандар. Да, по случаям информации о повторных случаях заражения коронавирусной инфекцией, я бы так сказал, что эти утверждения должны быть при очень таком тщательном лабораторном сопровождении это все устанавливаться. Потому что есть геномная диагностика, которая на сегодня у нас еще широко мы не можем практиковать. Но контроль за штаммами мы стараемся провести, потому что отправляем образцы в Россию, в Новосибирск.